Мен комитетте бул маселе боюнча, тонировка боюнча жоопкерчилик алып салуу боюнча, анан ага уруксат берүү шарттары боюнча пикиримди айттым эле, бирок жалпы жыйында айтып кетейин. Биринчиден, биз ушул кадамга барганыбыз конституцияга дал келбейт. Конституцияда так жазылып турат, 23-беренесинде, үчүнчү пунктта жазылып турат: «Запрещается принятие подзаконных нормативных правовых актов, ограничивающих права и свободы человека, гражданина. Они могут ограничиться только лишь в той степени, если служат защите интересов других, каких-то свобод, только в этом случае». Вводя принцип платных, ошол эле 24-беренесинде мындай жазылат: «Никто не может подвергаться дискриминации по признаку пола, расы, языка, инвалидности, прочее, прочее, имущественного и иного положения». Если мы уруксат берсек, жанагы платный тонировка деп койсок, анда акчасы жетишпеген жарандардын укугу четте калып кетет. Ошондуктан менде мындай сунуш болуп атат: буга алып барбай туруп эле, эгер туура көрсөңүздөр, бул мыйзамда биз жанагы тонировка, анан уруксат берүү, ага жоопкерчилик жөнүндө таптакыр эле алып таштап, өкмөттүн өзүнө тапшырма берип койсок, ал каалаган учурда токтом менен киргизе берет, каалаган учурда бошото берет. Себеби бул мыйзам тонировканы алып салганда, менин эсимде бар, ушундай генералдар, полковниктер отуруп айткан: кылмышкер менен күрөшүү үчүн биз тонировканы алып ташташыбыз керек деген. Бизди баарыбыз да үгүттөгөн, биз колдоп бергенбиз. Мына кыска мөөнөт өткөндөн кийин бир акылдуу жигит чыгып, акча топтойбуз десе, силер эми тескерисинче кайра ушул керек деп атасыңар да. Күн ысык, ысыкта биз иштей албайт экенбиз. Анан коомду экиге, кедейге, байга бөлгөн туура эмес болот. Ошондуктан менин сунушум: бул мыйзамды токтотуп туруп, башкача жол менен барып туруп, таптакыр Жогорку Кеңештен мыйзамды өзгөртпөй эле өкмөттүн толук укугун колдонуш керек да. Жооп бересиздерби? Садыр Мырзанович, бул мыйзам долбоору концепциясын гана эметип атат, механизми өзү негизи кабинет министрлери менен бекитилет. Жана сиз айткандай, эгерде укугун ошол өкмөткө беребиз деп аткандан кийин, ал жанагы чектөөлөрүн, анан кийин жанагы бааларын ошол өкмөт тартип бекиткен жобого жараша болот. Исаков Самат, ишке бериңиздер, оюн бүтүрүп алсын. Жок, мен силерге жол жобосун айтам, мен эрежени мен түшүнүп турам. Эгерде силерде эркиңер болсо, өкмөт башчы менен сүйлөшүп туруп, ошол жол менен барсаңар, эч кандай чыр болбойт. Ошол жол менен барсаңар, туура болот. Биз закондо майдаланып жазып бүттүк. Жакында кандай калыңдыгы туалетный кагаз деп жазабыз да. Андай болбош керек да. Бул жумуш, тартип. Өкмөт толук мойнуна алсын жоопкерчиликти. Мен ага каршы эмесмин. Күн ысыганда тонировка киргизгиле, күн суук болгондо алып таштагыла каалаган учурда. Жооп бересиздерби? Ошол себептен, Исхак Усманович, азыр жана мыйзамга эмелерин эле кирип атабыз, жоболорун уруксат берүү боюнча, калганын өкмөт ошол бекитилген жобого жараша эметет. Исхак Абсаматович жакшы айтып кетти, эки түргө бөлүп атабыз да элдерди, мына платный мененчи, биринчиден. Экинчиден, баарыбыз эле машина айдаганбыз да. Ошол тонировканы эгер для раскрытия преступников дей турган болсок, ал артканкы полго жатып алып деле өтүп кетет өтчү жерден. И также задние стекла тонированные у нас, уруксат берилген. Экинчиден, бул правиланы деген өзүнүн убагында целый институт разрабатывал, правила дорожного движения. Это первое. Второе, обеспечение безопасности дорожного движения дегенде тоже целый институт разрабатывал. Тут вы сидите трое и какие-то новшества киргизип атасыңар да. Силерчи үчөөңөр эксперт болуп атасыңар, үчөөңөр баардыгына. Бул жерде биз акча менен адамдын өмүрүн алмаштырып аткан жокпузбу? Когда поворачиваешь налево, направо, идет дождь же болбосо суук убакта, бууланган убакта көрүнбөйт. И так эле өзүңдүн ачык айнеңе көрүнбөйт, а тем более когда затонированное. Вы подумайте о жизни человека здесь, вот что самое главное. Анан азыр биз акча топтойбуз деп, эртең бир жаш баланын өмүрү кыйылып кала турган болсо, жаш бала тем более көрүнбөйт, когда поворачиваешь налево, направо. Велосипедист тем более көрүнбөйт, когда едешь. По левой полосе даже, а вдруг летит по встречной полосе, тебя обгоняет другой. Көрүнбөйт сага ошол. Вы из жизни практикумда алып көрсөңөр биринчи. Анан 50 000ге деп көтөрөбүз деп. Это же неправильно же. Я вам еще раз повторяю, целый институт разрабатывал эти правила и обеспечение безопасности дорожного движения. А я не знаю, как вы вводите вот эти новшества вот эти. Ошого жооп берип койгулачы мага. Кимдер муну вообще башкача бир метод менен лучше Кошуп бериңиздер, оюн бүтүрүп алсын. Лучше другой метод бы нашли бы, как бы сократить аварийность, тем более летальным исходом. Бул же навредит же это. Тем более, мына ГОБД начальниги сиз отурасыз. Сиз билесиз да бул жөнүндөчү, прекрасно түшүнөсүз. И вы сейчас сидите тут, поддерживаете. Я как бывший работник этой системы, я вам говорю. А тут жана выявление преступник дегенде ал бекинип деле өтөт, өтчү жерден. Багажникке жатып болсо да өтөт алчы. Вы неправильно алып келип атасыңар могу закондучу. Буну вообще өткөрбөш керек мунучу. Урматтуу коллегалар, баарыбыздын балдарыбыз бар, мектепке барат, көчөдө жүрүшөт. Ошон үчүн мына законду мен лично колдобойм, бул законуңуздучу, мыйзамыңарды. Жооп бересиздерби? Уруксат болсо, мен жооп берейин. Вы правильно заметили, что любые правила, любые СНиПы разрабатываются научно-исследовательскими институтами, до этого разрабатывались Союзом научно-исследовательский институт безопасности дорожного движения. Но при этом мы мировую практику изучили, при этом каких бы серьезных исследований влияния тонирования стекол на аварийность не было, не проводились. В какой степени они влияют, никто не может сказать. И в том числе в Кыргызстане тоже такого анализа не было. Поэтому однозначно сказать, что на столько-то процентов повлияет или на столько-то меньше. А что касается обеспечения безопасности дорожного движения иными методами, ну, вы сами видите, у нас вводится, работает система «Безопасный город», автоматическая фиксация нарушений. Кроме того, разрабатывается ряд нормативно-правовых актов. Скоро, в ближайшем будущем, мы приведем уже новый законопроект, ужесточающий ответственность за нарушения, за такие как НС, ответственность за основные виды нарушений, которые влияют на аварийность. Ну, такого анализа нет, и поэтому однозначно сказать не можем. Бул мыйзамыңар, мен мына азыр ушу коллегаларым көзүнчө айтып эле коеюн. Это никогда вас не сократит число аварийности. Никогда. Может, он добавит вам, но он не сократит. Это и вы сами видите. Даже азыр мен сурайынчы силерден. Силерде ушул при тонированных стеклах автомашины, когда при повороте налево или направо, есть у вас количество аварий или смерть, наездов? Есть такие статистика у вас? Ошону карап деле көрсөңөр, муну бул жакшылык алып келбейт да. Мен я не против, что мамлекеттик акча түшөт дегенге каршы эмесмин, но тем не менее это ни к чему хорошему не приведет, она к лучшему никогда не приведет. Это я из жизни практики, из жизни опыта я вам говорю. Рахмат.